Ассаламу алейкум, туугандар! Назарыңыздарда кайрадан эле «Базар жок» каналы. Биз бүгүн Бишкек шаарынан түштүк батышы Дөбө Достук айылында турабыз. Ушул жерде 4 сотук жер сатылып аткан экен, ошол жөнүндө сиздерге маалымат берейин дегем. Дөбө Достук айылы жөнүндө айтсак, түндүк тарабында Ак Ордо конушу жайгашкан, чыгыш тарабында жаңы курулуп жаткан магистрал, өйдө тарабында Шалта айылы. Туугандар, бул жака Бишкек шаарынан 161-маршрутка келет. Ошол маршрутка менен эле келип, ол «Сыймык» деген магазинден түшүп туруп, ошондон кийинки көчө менен түз эле чыгышты карай басканыңыздарда сол тараптагы үчүнчү участок сатылат, туугандар. Бул көчөнүн аты Таш Рабат экен. Бул жакта свет бар экен, суулар келиптир, туугандар. Мына, конуштун көрүнүшү мына ушундай. Кошуналар, жана айткандай эле, биздин участок могу көчөдөн биринчи, экинчи, үчүнчү, эки үйдөн кийинки үчүнчү участок, туугандар. Мына ушундай көрүнүштө. Аянтыны 4 сотук дедим жана эле, аянты 4 сотук экен. Бул участогубузда кызыл китеби бар экен, документтердин баары жайында. Азыр сиздерге границаларын көргөзөйүн. Чыгыш тарабы бул фундаменттен 1 метр аралыкта жайгашкан, могу жерге чейин экен. Фундаментке чейин 1 метр аралыкта чыгыш границасы. Түндүк тарабыдагы границасы тиги зымторго чейин, батыш тарабыдагы границасы бул кошунанын могу фундаментине чейин, блок, жаңы эле блок коюп баштаптыр, ошол фундаментке чейин. Ушундай көрүнүштө, туугандар. Мектеп кошуна айылдын мектебине барат экен, Ак Ордого. Анан мечиттер бар, садиктер. Азыр ар бир айылда эле частный садиктер көбөйүп кеткен, өзүңүздөр билгендей. Эми участоктун баасын айтайлы: 13 800 доллар деп атат, сүйлөшүүлөр болот. 13 800 доллар десе эле, 13 800 долларга сатабыз деген эмес, туугандар. Ээсинин номерин экранга калтырам, звонок кылып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Анан бизде Инстаграм жана Тик Ток баракчалар деле бар. Ал жактардан Бишкек шаарынан жана Чүй областынан сатылуучу үйлөрдүн сүрөттөрү жана кыскача видеолорун көрө аласыздар. Ошондой эле бизде Телеграм группа деле бар, Телеграмдан «Үй жер» деп издеңиздер, туугандар. Видео жаккан болсо, лайктан басып, кандайдыр ойлоруңуздар болсо, комментарийге жазып кетиңиздер. Анан бизде жума сайын 3төн 6га чейинки сатылуучу үйлөрдү чыгарып турабыз. Сатылуучу үйлөр кызык болсо, подписаться баскычын басып кетиңиздер, туугандар. Кийинки чыгарышка чейин саламатта калыңыздар.